Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Баткен областынын Лейлек районуна караштуу Мурас айылындабыз, достор. Мурас айылынан бүгүнкү чыгарылышта ушул таза дыйкан таптаган абызда турган ушул танга көктүн маалыматын берет экенбиз. Аттын ээси Алмаздан толугураак маалыматты алсак, туугандар. Алдыбызда турган ушул танга көк сатууга чыгып атат, көрсөңүздөр болот, туугандар. Анда маалыматты берүүнү баштасак. Алмаз, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштери жакшы укам? Жакшы сегин, Аллага шүгүр. Атты сатууга чыгарыпсың да? Ооба, атты сатууга чыгардык. Бул каяктан келген эми, бул танга көк сага? Ошо мурунтан эле кармайбыз муну биз. Ошондо жаштайынан бери эле кармайт Ооба. экенсиң? Жаштайынан кармайбыз, ооба. Эсебинде дыйканчылык экен да. Дыйканчылык, акча керек болду, сатууга койдук да. Ооба. Аттын эми үстүлөрү толо экен а негизи, а? Ооба. Үстү толо. Толо, анан жооштугу жоошам бул. Туту болуп таза экен а негизи? Таза, а? ооба. Таза, эч бир жеринде айыбы жок. Айыбы жок. Такага турушу кандай, такага? Такага туруш прям жакшы. Айыбы жок мына, такага жоош. Такага жоошпу? Ооба. Алмаз, ошондо аттын бою канча чыгат эми мунун? Боюна келсек, 1,65 чыгат бою. 1,65 чыгабы? Ооба, 1,65. 1,65тен бир аз жогорураак чыккыдай го негизи, плюс. Бир аз жогору чыгып калышы мүмкүн, эми тартпадык биз. Мүнөзү кандай, жоошпу? Жоош, мүнөзү, жебиштери жакшы. Баары жакшы а? Ооба, бул жаш бала эми, эмне берет өзү, илинип жүргөн жаш бала эми. Булагы тууралуу айтчы эми. Улактары эми жакшы. Улактар Улагы ичине кирип жакшы. жүргөн. Улактар дагы чоң улактар табылса болот. Катта улактарга. Чоң улактарга Ооба, сала кичине улактарга кирип жүргөн. Буроолор жакшы. Бир кое берсинчи кана, а? А, жаныбар, мынакей жүгүрүштөрүн караңыздар, туугандар. Жеңил ат экен а негизи, а? Жеңил, жеңил. Жүгүрүштөрүнөн байкасаңыздар болот, туугандар. Негизи эле жүгүрүшү баары жакшы экен. Чоң баралары барбы эми мунун? Чоң жыйындары чабылдыбы? Бир эки коюлган. Көбүрөөк эми кичине улактар чабылды. Жеңил экен а негизи, ама? Жеңил, Жүгүрүшүн жеңил. караңыздар. Жаныбар. Алмаз, атты үйргө койдуңбу негизи? Жок, Үйргө кандай? үйгө бар элек. Үйргө коюлган эмеспи? Үйгө койгон эмеспиз. Анда аттын баасына келели, а? Баасына келсек, жеңил эле коюп атабыз, 5000 доллар. Аттын баасы 5000 доллар, туугандар. Сүйлөшөбүз, кем болот. Кем болобу? Ооба, Кем сүйлөшөбүз. болот, а? Аттын баасы 5000 доллар. Алмаздын ушул Таңга атына байланышка чыгасыздар алдагы номерлерге. Билайн номерде WhatsApp бар, ал эми Мегакомго түз чыксаңыздар. Туугандар, чыгарылыш ушу менен соңуна чыкты. Таңга көктүн фанаттары, көрсөңүздөр болот.